Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Факт: метанолду, этанолду жана агартуучу каражатты колдонуу COVID-19 илдетин алдын албайт жана аны дарылабайт. Ошол учурда ден соолукка өтө кооптуу болушу мүмкүн. Метанол, этанол жана агартуучу каражат уулуу заттар. Аларды колдонуу майыптыкка жана өлүмгө алып келиши мүмкүн. Метанол, этанол жана агартуучу каражаттар айрым учурда буюмдардын үстүндөгү вирустарды өлтүрүү үчүн тазалоочу каражаттардын курамына кошулат жана аларды ичкенге таптакыр болбойт. Алар биздин организмдеги вирусту өлтүрбөйт, тескерисинче ички органдарыбызды жабыркатат. COVID-19 илдетинен сактануу үчүн көп колдонгон буюмдардын үстүн дезинфекциялап туруу керек. Бул үчүн сиз агартуучу каражат кошулган суу же спиртти колдонсоңуз болот. Колуңузду дайыма жана дыккаттык менен жууп туруңуз. Көзүңүздү, мурдуңузду жана оозуңузду бейчеки кармабаңыз. COVID-19 илдетин токтотобуз.